Бул каракол Ананива балыкчы каттамындагы абал. Быйылкы жылдагы калың жааган кардан кийин чоң-чоң аң чөнөктөр пайда болду. Айрымдарынын тереңдиги 10-15 сантиметрге жетип турат. Бул автоун айдагандар үчүн өтө кооптуу. Уруксат берилген саатына 60 чакырым ылдамдык менен келе жатып түшсөң деле соо албайсың. Көп учурда автоунлардын дөңгөлөктөрү жабыркап, жарак сабалга кептелүүдө. Günde birden ikiden aydoçular zamçanı alışat, döngülüğümüz jarılıp atat dep. Oşol karata, oşol uaklı olsa dağı bütün koyup, şeben salıp, propitkalık masa menen ançınöktördü jama işler ulanıp atat, jürgüzüp atabız. Sebebi aydoçularga koop toolu atat. Азыркы тапта Ысык Көлдүн 4 районунда негизги каттамдарда мындай убактылуу оңдоп түзөө иштери жүрүп жатат. Бир айдан кийин асфальт бетон заводдору иште башласа, утурумдук оңдоп түзөө жумуштары башталат. Балыкчы Бөкөнбай Каракол жолунда аябай эле чоң аңчөнөктөр көп болчу. Ошолордун в основном чоңдорун бүтүрдүк. А майда чүйдөлөрү калды, кичирээк тешиктери. Аны дагы биз аны азыр эң главный чоңдорун бүтүрүп алсак, андан кийин кичинекейлерине киришебиз деген эме ой менен жүрөбүз. Азырынча деген ушундай жасап турбасак, аябай авариялар көп болуп атканына байланыштуу, анан кийинчерээк жолдорду дагы асфальт чыга баштаганда толук жасоого аракет кылабыз. Анан жанагы азыр көбүнчөсү эле ушул аң чөнөктөн көп кырсык болуп атат. Негизинен быйылкы жылы жалпы Ысык Көл облусу боюнча утурумдук ремонт иштери апрель айында башталып, май айынын аягы толук аяктайт. Буга республикалык бюджеттен 10 миллион сомдон ашык каражат каралууда. Эдил Мезбек, 7-канал, Ысык Көл облусу.